Кутмандуу кечиңиздер менен урматтуу телегөрүүчүлөр, бүгүн дүйшөмбү, адаттагыдай эле улуттук биринчи каналда жаштар деген программасы. Студияда мен Шайырбек Арапов, саламатсыздарбы? Жаз келди. Жаз келгенде көз алдыбызга айымдар элестетет. Анткени назиктик, сулуулук, кооз мунун баары айымдарда. Жаштар деген программасынын бүгүнкү чыгарылышында жаратман жаш айымдар бизде конокто болот. Алар эмнелерди жаратып атат, алар кандай ийгиликтерге жетип жатат, ийгиликтеринин сырлары. Деги эле мына ушунун баары бүгүн 60 мүнөт бою биздин программада болмокчу. Каналды которбой биз менен бирге болуңуздар, биз баштадык. Анда эмесе бүгүнкү биздин студиянын коноктору менен сиздерди тааныштырып өтөйүн. Бегимжан Молдобаева, Канота компаниясынын башкы директору жана негиздөөчүсү. Тамила Маматова, таланттуу скульптор, Чыңгыз Айтматов атындагы мамлекеттик жаштар сыйлыгынын лауреаты жана эл аралык республикалык бир нече сыйлыктардын ээси. Жана ошондой эле Элиза Докеева, Да Эрс Транс ишканасынын негиздөөчүсү жана директору. Урматтуу айымдар, студиябызга кош келипсиздер. Жаздын башталышы менен сиздер менен жолугушуп атканыма абдан кубанычтамын. Баарыңыздарды келе жаткан айымдардын жаз майрамы менен куттуктайм жана ден соолук, ишиңиздерге ийгилик. Бүгүн сиздер менен биз сиздердин ийгилигиңиздер жөнүндө сөз кылабыз. Бизде аудитория бар, аудиториядагы өзүнө кызыктуу суроолоруна жооп алат деп ишенемин. Анда биз программаны баштайлы. Адегенде эле мен Тамила айымдан баштагым келип турат. Тамила айымды көпчүлүгүбүз интернет аркылуу таанысак керек. Сиздер да таанысаңыздар керек. Анткени айымдар үчүн скульптурлук кесип бул өтө оор деп билебиз. Анткени скульптурлардын көпчүлүгү эркек кишилер. Кышында, суукта, ысыкка карабай темир менен көптөгөн нерселерди жаратып, көтөрүп, жылдырып деги бир композицияны жаратыш үчүн көптөгөн эмгекти жумшап жаткан учуру. Тамила айым, айтсаңыз, эмне үчүн мына ушул кесипти тандап алдыңыз? Бул бала кездеги мен тандоом болчу, кызыгуум. Ошол кызыгуум убакыт өтүп студент болгон, студент болуу алдынан ошол скульптор болом деген чечимге келдим. Анан ошол скульптура өнөрү менен 12 жыл окуп турмун. Ошол эле учурда мен чыгармачылыгымды дагы окуумду да алып барып, азыр ошол окуумду аяктаганыма 5 жыл болуп калды. Ошол бала кездеги кыялдар, бала кездеги кызыгуулар ошол өнөргө алып келди. Биздин балалыктагы кыялдарыңыз сиз каалаган нерсеге акыры жетелеп келиптир. Ошондой десем да болот. Мен ошол бала кезде, окуучулук кезде көп нерселер түрткү болду. Ошол сүрөт өнөрүнө алгач сүрөт тартчумун, түс боектор менен тартчумун. Анан ошол көлөмгө кызыгып калдым. Көлөм, скульптура көлөм бардык жагы көрүнө турган өнөр болуп эсептелет. Ошол өзгөчө өзүнө тартып, ошол түс менен да тартпай калдым. Ошол мага ушул скульптура жакын экенин сезип, скульптор болом деп чечип, кээде бирок өкүнгөн учурларым болот. Физикалык жактан оор болуп, көп убакыт талап кылат. Анан кээде көбүнчө сыймыктанам, суктанам жасаган жумуштарыма. Ошоо менен алаксып кетсем керек деп ойлойм да, кыйынчылыгына карабай. Урматтуу көрөрмандар, Тамила айымды ийгиликтери боюнча сөз түрдө программанын жүрүшүндө сиздерге биз чогуу айтып беребиз Тамила айым менен. Тамила айым бир гана Кыргызстанда эмес, эл аралык деңгээлдеги көптөгөн өзүнүн композициясы үчүн, өзүнүн эмгектери үчүн сыйлыктарга ээ болгон. Ал жөнүндө өзүнчө сөз болсун. Биздин кийинки коногубуз Бегимжан айым. Саламатсызбы, студиябызга кош келиптирсиз. Рахмат. Бегимжан айымдын ишмердүүлүгү боюнча өзүңүз айтып берсеңиз. Анткени сиз деген Кыргызстанда биринчилерден болуп жүндү кайра иштетүүчү ишкана түзүп, ал жерге өзүңүз менен кошо кесиптештерди чакырып, алар менен кандайдыр бир деңгээлде кыргыздын эски салтын, маданиятын деги эле чет өлкөлүктөргө абдан кызыктуу болгон нерселерди мына ушул сиздин ишканаңыз жасайт экен. Эмне себептен бул ишкананы түздүңүз? Мына ушул ишкананын азыркы күндөгү ишмердүүлүгү кандай жүрүүдө?
Азыркы убакта бул жүндү кайра иштетип, кийиз жазуу менен 7 жыл болду иштеп жатканыма. Андан кийин бул нерсе жүндү кайра иштетем деп деле ойлогон эмесмин, же бизнес менен кетем деп деле ойлогон эмесмин. Өзүм негизги мамлекеттик жумушта иштечүмүн. Андан кийин бир жашоомдо өзгөрүүлөр болду. Анан ошону менен бизнеске кетүүнү, мамлекеттик жумушта иштеп жүрүп, бизнеске көбүрөөк жакын экенимди билип баштадым да. Анан ошол себептен бизнеске өтүп кеттим дагы. Анан бизде Атбашы районунда баягы Нарын областында жүн аягы көп, мал дагы көп. Ошол себептен жайлоолорго барып калганда жүндөрдүн өрттөлүп ыргытылып жатканын көп көрөм да. Анан ошол себептен баягы даяр сырьё жана ошондой эле аябай жакшы сырьё кетип атканына аябай ичим ачкан да. Ошол себептен дагы башталып кетти. Ошону менен кичинекей атам өзү жасап көрдү, колго эле жасаган кийизди баягы бышырган аппарат жасаган да. Анан кийин ошол аппарат менен биринчи жолу баштап, анан кийин ошондон ары бул иш жакшы иштеп кетерине көзүм жетти. Ошону менен жаңы оборудованияларды алып, көптөгөн проектилерге катышып, ошону менен түптөп кеттим да бул ишти. Андан соң баягы жүндөр бизде сапаты начар, баары тең кылчык жүн болгондуктан 9-10 тоннадай жүн чогулуп калыптыр. Себеп дегенде биз кийизди жакшы жүндөн жасайбыз да, баягы полутанкорунный деп коет, уяң жүндөн. Уяң жүндөн жасап жүрүп, анан баягы кылчык жүндүн баары тең кала берип, анан аны же ыргыта албайсың, же переработкага жарабайт, же өрттөй албайсың да. Ошол себептен ойлонуп жүрүп, анан Чилек Токтогазиевдин видеосу чыкты эле, жер семирткич кылуу боюнча. Анан ошол жагынан көбүрөөк баягы изилдеп баштадым. Анан ошону менен изилдеп баштап, азыркы убакта ошо жер семирткич чыгарганга проект жазып, 4 жылдан бери чуркап жүрүп, эми заводдун зданиеси салынып, анан азыркы убакта ошо оборудованиеси келип пусканаладка болуп атат да. Бул Кыргызстанда деги эле Центральная Азия боюнча биринчи продукт болуп чыгат. Абдан жакшы. Бул бир гана кыргыздын каада салтын, маданиятын кийиз аркылуу көрсөтүү эмес. Бул демек экологияга дагы чоң пайда келтирүүчү ишкананы түптөгөн турбайсызбы? Негизи эле мына ушул ишкана, сиз айтып атасыз, Борбордук Азияда бул биринчилерден болуп депчи. Анан ишканаңызда канча киши иштейт? Азыркы убакта цехте кийиз жасаган цех бар, анда 9 киши иштейт. Ал эми азыркы убакта пландалып жаткан да, ачылгандан кийин заводдо 25 киши иштей тургандай кылып жатабыз да. Долбоор боюнча 25 киши. Бул демек чоң компания. Сиз мамлекетке салык төлөп кадимкидей иштейсиз? Кадимкидей, ооба, кадимкидей иштейбиз. Кадимкидей бардык документация жагынан дагы бардык жагынан теңтөп келтирдик. Кудай буюрса, эми азыр анча мынча закондоштуруу, мыйзамдаштыруу процедуралары калды. Баягы стандартташтыруу ошол продукцияны экспортко чыгуу боюнча анча мынча документтер калды. Ушундай иштер жүрүп жатат азыркы убакта. Абдан жакшы. Ийгилик. Сөзсүз түрдө биз сиз менен аз дагы сүйлөшөбүз. Биздин кийинки жаратман айымдарыбыздын бири Элиза айым келип отурат. Студиябызга кош келипсиз, Элиза айым. Айымдар назик болот. Айымдар назик болот, бирок Элиза айымдын тандаган чөйрөсү, тандаган иши, жумушу транспорт тармагында экен да. Эмне үчүн сиз транспорт тармагын тандап алдыңыз? Мен көп жылдан бери изденип жүрчүмүн. Көп жерде өзүмдү издеп, анан ушул транспорт башка компанияда иштечүмүн негизи. Анан башка компанияга киргенде ошол жерден опыт алып, аябай жакты, жүрөгүмө жаккандыктан. Мен өзүм кичине кезимде техника, машиналарга кызыкчумун да, оңдоп, папамда дайыма жардам берип, бирдемени көрсөтүп, мотор оңдоп калса тазалап бер деген эмелерди көрсөтүп берчү. Ошого кызыгып калгам да негизи. Анан ошону менен изденип жүрүп ушул кесипти тандадым. Аябай бир чети корком, бирок рисковать этейин деп аракет кылдым. Жакшы эле буюрса ишке ашты ошол оюм. Ошондуктан дагы өзүм баягы жумуштун башын баштаганда өзүмгөн башта дейт. Өзүм дагы рульго отуруп баштадым, баягы жүк ташыган машинага. Ошо Кыргызстан боюнча биринчисинде деген биринчи Чүй региондон баштаганбыз эң башынан. Андан кийин Кыргызстан боюнча жүк таратып ошого
элдердин жүктөрү болот, ар кандай посылкалары болот, кичинекей документтери болот, ошонун баарын бүт чогултуп, анан Кыргызстан боюнча Исфана эң алыс жерибиз, бир жагы Казарман, Чайек ушундай жерлерге биз жума сайын жүк ташыйбыз да. Мен үчүн абдан кызык болот. Негизи айымдар жеңил машина айташат. Бул мода, Түксіз жүк таш үшін машина айдайды екенсіз де, бұл сіз үшін қорқынышты емес пе? Башында қорқынышты олған, себебі деген жүк деген кейбірі қымбат баулы болып қалышы мүмкін алға деген айвай ответственность чоң да. Анан жолго жалғыз чыққаннан да қорқынышымын, бірок бірінші жолға чыққаным есімен кетпейді еш қачан. Болымдан өткенім ошонда бірінші жолы шо чоң машинаға отырып өзім чир алдым, аткарып келишим керек ошо жумушумду деп анан чир алып, ошо боомдо кетип баратканда ушунчалык бир ырахат алдым да жолдондончу өзүнчө. Анткени жаратылыш биздики Кыргызстанка абдан кооз экен. Биринчи сапарым ошо көл тарапка болгон, көлдү айланмакмын. Ошол жакка барып жаратылышы аякта 4 мезгил бар экен көлдүкү. Жаз, жай, күз, кыш. Ушундай бир жакшы маалга кезигиптирмин. Ошондон кийин мен аябай ырахат алып жума сайын жолго чыгып турам да. Өзүңүз жүк ташып? Өзүм жүк ташып болгон. Сиздин компанияңызда канча киши эмгектенет? Бизде азыр 30-35 кишидей водителдер да бар. Бул чоң транспорттук компания турбайбы? Буюрса. Кадимкидей мамлекеттен каттоодон өтүп, салык төлөп дегендей, салык төлөйсүз. Жеке ишкерликтин бардык мыйзамдык жолун жасагансыздар. Ооба, жолун жасаганбыз. Ишиңизге ийгилик, сиздерди биз кайрылабыз, урматтуу аудитория, кол чабабыз. Бул айымдар үчүн бул абдан чоң жетишкендик, анткени транспорттук компания негиздөө скульптура менен иштөө, андан кийин экологиялык жактан мен Бегимжан айымдын экологияга көз карашын көрүп аябагандай бааладым. Бул биз үчүн чоң жетишкен, анткени борбордук Азияда жок деп атпайсызбы? Эгерде сиздерде суроолор болгон болсо, кыздар, балдар суроолорду даярдап туралы, биздин катышуучуларга суроо берип, мүмкүн жакшы жоопторду алып, силерге дагы жол көрсөтүшү мүмкүн. Бул чоң ийгилик. Тамил айым, негизи кышын жайын күз болуп ага карабайсыздар. Сизге чыгармачылык келип атса, сиз өзүңүздүн композицияңызды скульптура аркылуу көрсөтөсүз. Бул деген сиздин назиктигиңизди же болбосо башка нерседен сырткары сиздин ден соолугуңузга өтө зыяндуу нерсе. Туурабы? Чопо менен иштеш керек болот, темир менен иштеш керек болот, суукта иштеш керек болот, ысыкта иштеш керек. Бул нерсе ден соолугуңузга таасир этип аябай өкүнгөн учурларыңыз болобу? Болот. Себеби аябай көп күч талап кылат, убакытты да талап кылат. Анан ошол акыркы жумуштарымдан бери мрамор ташынан иштеп аткан болчумун. Сыртта иштеп атам. Кар жааган күндөрү иштебедим, анан күн кичине чыгып жылып калганда иштеп аттым. Бир ооруп кайра айыктым. Таш эртең менен кечке чейин иштейсиң, чаңда болосуң, өпкөгө чаң толот, ушундай. Анан ташты иштегенден кийин артынан сразу сүт ичишиң керек же айран, маска тагып иштешиң керек. Кулакты да инструменттердин үндөрү кулакка да зыян болот. Кулакка атайын наушниктер тагылат. Көзгө көз айнектер. Кээде көз айнектер таш тийип сынып калат, көзүңө таш да кирип кетет. Анан барып поликлиникага барып ташты жолдорган, тазалаткан күндөрүм болду. Темир иштегенде темирден учкундары кирип кетет, болгарка менен иштегенде. Зыяндуу жактары да бар. Анан мен ойлом, мен башка мындан башка жумуш кыла албасам керек дейм да. Ошол темир жасаганда, таш жасаганда кадимкидей өзүм могул чоң кыз айтып аткандай рахаттанып, сыймыктанып жасайм да. Бирок кийин билинет ошол ден соолугума зыян келгенди, ооруп калганым. Бирок кайра эле айыгып, кайра эле кирип кетем да. Ошол жаралган нерсе аркылуу мен ошол кыйынчылыктарын унутуп калсам керек деп ойлойм да.
Негизи бул скульптор болуш же сүрөтчү болуу ар бир адамдын колунан келе бербейт. Бул Кудайдын берген бир таланты деп билем да. Мен сизге мына ушул скульптура жаратыш, композиция жасаш таш аркылуу, темир аркылуу Кудайдын берген талант экен. Ошонун баарын өзүңүз жалгыз жасайсызбы же ассистенттериңиз барбы, жардамдашабы бирөө жарым? Мен сабак учурунда студент кесте агайлар бизге көрсөтүп беребиз, жасап аткан скульптураларыңарды оңдоп беребиз деп басып келсе, мен тоскоолдук көрсөтчүм. Тийбеңиз, өзүм жасайм депчи. Ушул күнгө чейин мен скульптурамды, кандай десем, бирөөгө ишенгим келбейт да, мен жасаган чыгармаларды бирөө кол тийсе, аны бузуп алчу да эле сезиле берет да. Анан кээде болот өтө чоң проекттерде бир 2, 3, 4, 5 жардамчы алып, убакыт аз болсо батыраак бүтүргөнгө да. Бирөөсү сварка кыла койсок, бирөөсү кармап туруп, бирөөсү карказын жасап, бирөөсү лайыт чаптап, ошондой процессти батыраак аткаруу үчүн жардамчылар, коллегаларды чакыра калам. Бирок мен азыр иштеп атам өзүм эле. Эртең менен барам, ишиме кечке чейин саат 8-9 чейин. Эртең менен барам, ошондуп күндө эле ошентип иштейм. Ошол кээде гана ошол жардамчылар керек болуп калат. Анан литейго куюу учур болот. Аны атайын биздин усталар, литейщиктер болушат. Алар скульпторлор эмес, жөн гана темирге куюп беришет. Биз аларга моделин даярдап берсек, алар форма алып, формага ошол темирге куюп даярдап беришет. Ташты мен негизи өзү жасайм. Өзүм жасап келатам таш скульптурасын. Чет элде дагы ошол таштан жасаган скульптураларым көп экен, Кыргызстанга караганда. Негизинен өзүм эле иштейм. Өзүңүз иштейсиз, абдан жакшы. Бегим жанайым, сиздин мына ушул алып бараткан ишиңиз, бул сиз негиздеген компания Канато деп аталат да. Бул Канато эмнени түшүндүрөт? Мен баламдын аты Канат. Ошон үчүн аны эркелетип Канато, Канато деп койчубуз. Анан баягы компанияны регистрация кылганга келгенде эмне деп атайбыз деп атты билбей калып, анан кийин ошол негизинде Канато деп эле жаздырып койгонбуз да негизи. Анан азыр ошо баардыгын көбүнчөсү кызыгып сурашат да, бул эмнени билдирет, эмне кылат деп. Анан азыр ойлоном, демек баягы туура эле кылган окшойбуз, себеп дегенде баягы элдер өздөрү ошону сураганда баягы калып калат да эстеринде. Бул дагы бир маркетинговый ход болсо керек деп. Негизи эле компаниянын негиз деп атканда компаниянын аталышы бул башкы негизги роль деп айта алам. Анан сырткары ребрендинг, компанияны бренд кылыш үчүнчү. Анан азыркы күндө сиздин компанияңызда канча түрлүү нерселер чыгат? Анан биздин мына ушул кийиз буюмдары көпчүлүгү бул Европа, Америка, чет өлкөдөн келген туристтер үчүн абдан баалуу жана кызыктуу, аларга көп жагат да. Сиз канча нерсе чыгарасыз өзүңүздүн ишканаңыздан? Ишканада негизи жалаң эле кийиз чыгарчубуз. Эми получается сырьёдон сырьё жасачубуз да. Жасап берип анан шырдак жасаган эжелер бар, тапочка жасаган эжелер бар, ошолорго ошолор өздөрү алып кетишчү да. Анан боз үйгө дагы кийиз жасап сатып аттык, ал дагы өздөрү келип алып кетишчү. Анан бир эки жолу баягы Европага чыгарганга аракет кылып көрдүк, чыгардык дагы, эң сонун өтөт экен, аябай жакшы кабыл алышат экен да. Анан кийин ошол экини дагы улантып жасайлы деп, анан баягы кийиздин сапатын аябай жакшы кылып оңдогонго туура келип атат да. Ошол себептен мурун баягы көбүнчөсү бир 80% жалаң колго жасачу болсок, азыркы убакта дагы автоматташтырып дагы жаңы жабдыктарды алып келип, эми аны автоматташтырып атабыз да. Анан сапатын дагы аябай жакшы кылганга аракет кылып, ошол себептен ал жагын кичине токтото турдук. Анан быйыл ошо жаңы жабдыктарды алып келип, азыр эми пусканаладкасы жүрүп атат, аны да сапатын жакшылап жасап туруп, анан кийин чыгаралы деп деген ой болуп атат да. Анан эң негизгиси ошо көбүнчөсү жер семирткич чыгарганга өтүп кетип, ошо азыр ошол жагындагы, тил жагындагы бирдей алып кеткенге аракет кылып атам. Анткени ал компанияда эки филиал болуп атат да, бирөөсү Нарында, бирөөсү Көлдө. Ошон үчүн эки жакка, эки локацияда жүрүп атам да.
Негизи мына ушул экологияга көңүл бурганыңыз абдан сонун. Экинчиден Кыргызстандын жергиликтүү иштетилбей жаткан жүндөрүн жер семирткич катары иштетип атасыз да. Бул дагы чоң жоопкерчилик. Сиз аны сапаттуу кылып дыйкандарга жеткиришиңиз керек. Анткени сиз жасаган мына ушул сырьёну жерге сепкенде андан алган түшүмдөр бүтүндөй Кыргызстандын элине жете турган нерсе. Бул жерде сиздин эмгегиңиз жок, эч кандай чоң, эч кандай химия болбош керек ал жерде дегендейчи. Анан ушул нерсени негиздеп ойлоп таптыңыз, тапкычтыгыңыз, жарамкандыгыңыз мененчи. Анан ишке ашырыш жагы кандай болду? Мамлекет жактан жардамдар болдубу? Ишке ашырыш жагы аябай оор болду, чынын айтсам. Мен үчүн ушу 4 жыл бою ушундай көп чуркап көп неме кылып жүрдүм. Аябай оор болду. Анан кийин элдерге ушуну айтып жеткириш да аябай оор болду. Себеп дегенде жүндөн дагы жер семирткич чыкмак беле деген кишилер көп болду да. Ал эле жөн эле жөнөкөй адамдардын арасынан эмес, ошо биздин мамлекеттик жумушта чоң жумуштарда иштеген адамдарда да болду. Бирок акыры ошончо чуркап жүрүп, анан кийин баары бир жетти десем болот. Азыркы убакта жакшы эле жардамдар болду. Мисалы үчүн жанагы мен алып келе турган жабдыктарды аларды айыл чарба министрлигинин алдында ОРСП деген департамент бар, ошолор грантка алып келип коюп беришти. Эми азыр ошонун пусканалаткасын жүргүзүп атабыз. Андан сырткары мамлекет тарабынан ошо Искусский фонд развитиядан акча алдым эле чоң өлчөмдөгү ошону заводдун зданиеси курулду да. Ушундай жардамдар болуп атат. Алдагы кылса менимче бир чоң алдыга жылышкандык болду да. Анан эң негизгиси бул жүндү биз Германияга кетирип ушул биздин жүн ошо жер семирткич болгонго жарайбы жарабайбы деген суроо болду да. Анан ошону кетирип лабораторный анализин жүргүзсөк аябай жакшы эң сапаттуу деп чыгарып беришти да. Бул Германиянын стандарттары боюнча. Германиянын стандарттары боюнча. Сиз Германиядан бул текшерүүнү өткөргөн болсоңуз стандартизация боюнча, демек сиздин чыгарган сырьёңуз, товарыңыз Европага сатылганга толук мүмкүнчүлүгү бар. Толук мүмкүнчүлүгү болот. Эми ошону биз аны чет мамлекетке чыгарыш үчүн биздин Кыргызстандын ичинде өзүбүздө мыйзам болуш керек да. Эгерде мыйзам менен баягы контролдонбосо, анда биз чыгара албайбыз да. Ошол себептен ошол тараптарын да азыр карап, ошол тараптарын да иштеп жатабыз. Бир айда канча тонна иштеп чыгасыздар жер семирткич? Эми азыр план боюнча азыркы келген жабдыктар боюнча саатына 150 килограммдай чыга тургандай жабдык келди. Ошондо күнүнө 1-1.5 тоннадай чыгат да. Ал эми Германиядан дагы жабдык алып келебиз деп аракет кылып жатабыз. Ал болсо бир жылга 5000-9000 тоннага чейин чыгара турган жабдык. Бул чоң көлөмдө экен. Чоң көлөм. Анан ошол сырьёну чыгарыш үчүн сизге биздеги жүндөрдүн баарын чогултуп топтоп ошончолук деңгээлде ошончолук санда барбы бизде? Бизде бар. Азыркы убакта бир 14000 тонна жүн чыгат. Ошол эле 14000 тонна жүндүн эле 80-90% бизде колдонулбаган баягы кылчык жүндөр да. Ал эми 20-30% болсо баягы уяң жүндөр. Бул болсо уяң жүндөр, алар болсо экспортко кетип атат. Азыркы убакта Чехияга кетет экен, ушундай мамлекеттерге кетет экен да. Ал эми колдонулбай калган жүндөрдү болсо биз алып ошону переработка кылабыз. Абдан жакшы. Элизайым, транспорт бизнеси боюнча Кыргызстан негизи эле жакшы эле өнүктү окшойт азыркы кезде. Менин байкашыма караганда сиздин негиздеген компанияңыздан сырткары дагы аябагандай көп компаниялар бар да. Атаандаштыкка кантип түтүп жатасыз? Аябай башында кыйналганбыз атаандаштыктан. Азыр болсо деле күрөшүп келебиз күндөн күнгө. Анан негизи биз качествону жакшыртыш үчүн азыркы учурда эми биз рекламасыз эле иштейбиз. Биздин өзүбүздүн постоянный клиенттерибиз бар. Ишеничке батканбыз да чынында. Анан ошол бизге күч берет болуш керек. Биз аябай ответственно иштейбиз. Мисалы үчүн кээ бир биздин компаниялар, биз менен иштеген бизнес партнерлор мисалы үчүн Баткенге азыр жүк чыгарып берсе, эртеңге жеткирип бергилечи деген сураныштар болот да. Ошого биз аракет кылып, баягы ылдамыраак жеткириш үчүн баягы документация болот мындачы. Документацияны жеткирип бергиле деп бирөөнүн эми ар кандай документтери болот. Ошондуктан биз ошого жакшыртыш үчүн биз аябай аракет кылабыз. Ошого иштейбиз.
жечпей баратсак дагы бирибизге түрткү беребиз да. Бирөөбүз бошой калсак, ошо биздики мына ынтымакталган да. Бирөө жакыныраак болуп калса же бирөө бошобой эмет калса, бирибизди замен этип турабыз да. Мындайча айтканда мен водителим башка жакка жетишпей баратса, мен машинага отуруп алып кетип калам да, ушундай сыяктуу. Мен дайыма заменяющий болуп турам да. Негизи сизден башка дагы айдоочу айымдар барбы компанияңызда же жокпу? Жок, жалгыз сизсиз. Өзүңүз негиздөөчү, өзүңүз директор, анан 35 эркекти башкаруу кандай болот атат? Негизи эркектер баш бербейт көп нерседечи. Ооба, чындыгында кыйын. Башында аябай кыйын болуп аткан, азыркыга дейт, азыркы убакка чейин деле кыйын. Ооба. Бирок негизи күч керек экен. Аябай күч керек экен. Эртең менен кээде тургум келбей коет. Ошолорду эстеп алып, чейин баягы биздин жумушта негизи негативный көп нерселер болуп кетет да. Ошол убакты көтөрүмдүү болоюн деп, ошо эртең менен ойгонуп, кой, туруш керек, тигин жасаш керек, муну жасаш керек деп күч берип, аны туруп алып. Кээ бирлер менен баягы эркек адамдар менен иштеш чындыгында кыйын экен. Кээде урушуп айтам, кээде жакшы сүйлөп айтам, баары бир баягы кандай десем, кичинекей баланы кандай тарбиялаасың, тарбиялаган эмес, эми кичинекей баланы бир нерсени түшүндүрүш үчүн аябай көп нерсени айтып беребиз го, ошондой сыяктуу кылып түшүндүрүп бергенге мен аракет кылам да, жеткиликтүү болсун депчи. Бирок эми баягы жүк ташыганда деген баары бир эркек адамсыз менин жумушум жүрбөйт. Аны көтөрүш керек, аны жүктөш керек. Эми кээ бир күндөр болду, жалаң кыздар калган күндөр болду да, чын айтайын. Өзүбүз коробка ташып, өзүбүз жүктөп, өзүбүз түшүргөн күндөр болгон чындыгында. Бул жагы да кызыктуу анда. Ошо эми бир грузовой машинаны, эми коробкаларды оор болуп калса экөөлөп көтөрүп, жеңил болсо бирден көтөрүп, баягы складка түшүрүп, кайра складтан бизге машинага биринчи жүктөйбүз, анан складка алып келип туруп, ошонун баарын анан региондорго бөлүштүрөбүз да. Анын кагазы бар, накладнойлору бар, ошо бүт баарын даярдап туруп, анан кээ бирде региондон келген водителдер, эркек адамдар болот да, ай кайра эле силер калдыңарбы я деп ушинтип күлүп жайын анын баягы билбейм, эми бизге өзүм ылайыктуу бир кызым бар, действительно аябай жардам берет жанымда күнү түнү болбосо дагычы. Анан ошо бул компанияга кошкон салымыбыз экөөбүздүкү аябай чоң да. Эң эле кызыктуусу айымдардын оор жүк машина айдаганыбы мейли бир тең, таңгактарды көтөргөнү бир тең турбайбы? Негизи айтышат айымдар сыртынан караганда аябай кандай назик, бирок ичинен абдан күчтүү депчи. Кол чаап койбойлубу? Абдан жакшы. Тамила айым, сизге көбүнчө мамлекеттик заказдар түшүшү мүмкүн, эл аралык заказдар түшүшү мүмкүн. Кайсы композицияларга көбүрөөк иштейсиз? Адамдын бюстарын жасаган же кандайдыр бир элементтер менен сөлөкөттөрдү жасаган, сиз кайсы тармагы боюнча көбүнчө иштегенди жакшы көрөсүз? Биздин мектеп академизм ошол реалдуу нерселерди жасоодо, искусствода стилдер болот: абстракция стили, реализм, классика, импрессионизм, ушундай тармактарга бөлүнүп кетет. Меники классика, реализм, ошол көбүнчө скульптурада бир эле объект, бир, эки, үч объект. Бул адам, жаныбар, анан ошол предметтердин толугу эмес, бир кандайдыр бир мындай бир бөлүктөрү гана колдонулуш керек. Аз предметтен бир чоң маанилүү чыгарма жаратыш керек да, биздин милдет ошол. Анан чет элден болгондо жанагылар, көбүнчө мен кыргыз темасын көп жасагым келет. Буга менимче себеп ошол экинчи дипломум Санкт Петербургтан алып калгам. Ошол жакта 6 жыл окуп, Кыргызстанды улам сагына берчүмүн. Каникул учурунда улам кышында да жайында да келе берчүмүн. Ошодон улам мен кыргыз темасын көп жасайм да. Италияда бар, Туркияда,
Бүт эле ушул таштан жасаган же темирден жасаган скульптуралар ушул кыргыз темасы. Менден жумуш сатып алса дагы кыргыз темасын көбүнчө сатып алышат, суктанышып. Азыр дагы ушул кыргыз темасына арналган бир чыгармам Будапештке коюлуп калат деп азыр ушул башталуу учуру болуп атат. Будапештке өткөн жыл Берлинге коюлду бир жумушум. Быйыл дагы бир жумушум Германиянын дагы бир шаарына коюлат. Ошентип кыргыз темасы, анан адам ошол бир объект адам катары и адамдын фигурасы ошол жаш бала болобу бир чыгармада каарманды чагылдыруубу аял киши, эркек киши ошол адам деген объект менде. Абдан жакшы. Аудитория суроолор барбы? Абдан кызыктуу болуп атат биздин эфирибиз. Мыкты маалыматтарды айтып берет. Марлен Толбаев, саламатсыздарбы? Менин суроом Элизайым болмокчу. Айткыт эмеспи, жол азабы, көр азабы депчи. Ошол сыяктуу эле сиз өзүңүз дагы жүк ташуучу транспорттук айдайт экенсиз. Анан кандай кыйынчылыктар болгон? Ошон менен биргеликте кызыктардын көпчүлүгү жолдо болот да. Ошо кандай кызыктуу күндөр болгон? Анан мен үчүн да кызык болгон нерсе, мисалы үчүн, сиздин ошол назик ичке колдоруңуз менен жана дөңгөлөктөрдү кантип көтөрдүңүз эле деген сыяктуу суроом бар эле. Биз мисалы үчүн кызыктуу күндөр аябай көп болот. Жума сайын биз барган сайын кызыктуу окуялар менен келебиз чындыгында. Эң көп мындай тяжёлый күнүбүз биздики деген 12-13 саат жолдо жүрүү. Себеби деген биздин график көлдү бир күндө айланып келишибиз керек да. Бүт тыштаган жерлерге, круздар тыштаган жерлерге эртең менен саат 9:00 кечки саат 6:00 чейин жетишибиз керек да. Анан түнү менен чыгып чындыгында биринчи ирет ошо жолдо калбайын, дөңгөлөм жарылып калбасын деп биринчи бүт немелерге кирип, СТОлорго кирип көрсөтүп машинаны текшерип, жолдон вулканизацияга токтойм. Чындыгында бирок эми техника деп коет, техника айтылбастан келет экен. Айтылбастан келгенден, ооба, чындыгында бир жолу дөңгөлөм жарылды. Ошондой эле жанымда жардамчы бала алам да. Себеби деген грузовой машинаны айдаганда аны эми өзүнүн эрежелери бар да, өчүрбөш керек, бул жерине зыян, тий жерине зыян дегендей. Мен баягы рульда жүрүп 2-3 коробка болсо өзү эле ташыйт, эгерде 5-6 коробка болсо анда мен машинаны күтүп өчүрүп, ага дагы биздики убакыт тар болот да аябайчы. Мындай тынымсыз аябай тынбай жүрүшүбүз керек да. Анан кийин ошо дөңгөлөк жарылганда ошо менин тааныштарымдан сурай берчү, кантип алмаштырасың депчи. Анан чындыгында мага кыйынчылык көрүнбөйт. Жардамчы балам бошотуп берет. Мен болсо ключтарын даярдап берем. Дөңгөлөктү кадимкидей эле чоң болгондуктан өкөлөп чыгарабыз. Запасканы чыгарып эле кадимкидей эле дөңгөлөк салып, анан баягы башын бурап берем ачыгында бироолорунчу, анан мынтип катырабыз деп коебуз. Эми дөңгөлөктү катырганда эркектин күчү керек. Анан мындай күчтөнүп ошо жардамчы балам бекитип берет да. Эгерде ал жок болгон күндө деле өзүнүн узун темирлери болот. Ошо менен алып тура эле баягы операция этип туруп бут менен бекитсе болот да. Кыскасы ошо. Кийинки суроо. Саламатсыздарбы? Каныкея Амантаева. Менин суроом мындай: негизи эле ишкерлик менен алектенүүдө, ишкерликти баштоодо өзгөчө аял киши катары кандай катачылыктарды кетирбеш керек жана өзгөчө эмнелерге маани бериш керек? Бул баарыңыздарга тиешелүү. Жооп берсеңиздер. Эң негизгиси аял киши болгондо эл эмне дейт дегенге көп маани бербеш керек. Анткени себеби аял кишиге абдан көп сөздөр да айтылат, көп сындар да айтылат да. Ошол себептен ал нерселерге аябай чөгүп кетсең эч нерсе колуңан келбей калат. Чынын айтканда чөгүп кетесиң да. Ошол себептен ошол эл эмне дейт дегенге көп маани бербеш керек эң негизгиси. Экинчиси ошол аябай өжөр болуш керек. Себеп дегенде аял киши бир кыйынчылык болгондо кээ бирде болуп кетет, баягы тыштап салгым келет да чынын айтканда.
барын тең тыштап салып басып кеткен келет. Кейде ошо үйдө эле тамак жасап берип эле отурсам же баламды багып эле отурсам деген дагы ойлор келет да. Ошол себептен ошол нерселердин баарына тең туруштук берип аябай өжөр болуш керек. Анан үчүнчүсү билимдүү болуш керек. Аябай билимдүү болуш керек. Ар бир эмнени жазып атсаң ошонун баарын тең чукуп тереңине чейин билгенге аракет кылыш керек дагы. Анан бешинчиси баягы ой төртүнчүсү аябай мындай давление көп болот. Эркек жагынан дагы, башка аялдар жагынан дагы, коомдон дагы давление аябай көп болот. Ошол себептен ошонун баарына туруштук бергенге аябай мындай эрктүү адам болуш керек. Эң негизгиси. Жооп алды окшойт э. Айпири Рысбекова, саламатсызбы, мен Тамила айымга суроом бар эле. Сиздин эң жакшы көргөн скульптураңыз же проектиңиз барбы? Жана сиз скульптура жасаганда илхомду каяктан аласыз? Мен ар бир жасаган чыгармамды жакшы көрүп жасайм. Ойлонуп, изилдеп, анан мен айта албайм, бирөөсүн жакшы көрөм, тигиси анча деле эмес депчи. Баарына мен көп убакыт сарптайм, ар жумушума, ар бир жумушума көңүл бөлүп жасаймын. Бардык эле жумуштарымды жакшы көрөм. Анан дагы кай суроону бердиңиз эле? Эргүүнү мен күнү түнү басып жүрүп, иштеп жүрүп, мен ошол эле ишти жасайм. Анан ой келе берет да, жогорудан эле ой келе берет. Муну жасап көр. Анан мен акыркы учурда көп өнөрканада көп убакыт болуп колум бошогон үчүн көбүнчө аудио китептерди угуп калдым да. Мурда окучум, азыр угуп калдым ошолорду. Ошолорду угуп жатып эле кандайдыр бир композициялар элестелет, анан аны кагазга түшүрөм. Анан кичинекей эскизи жасалат. Анан чоң размерге өтсөм болот да. Анан мастерскоюмда кандай десем, өтө майда жумуштарым көп. Кээде ошолорду бир чоң бир таштан көрөм, таш чоң бир көлөмдүү таштан жасагым келет. Ошентип анан көчөгө чыккандай мисалы үчүн мындай портрети башкача бир адамдар көрүнүп калат. Биздин жүзүбүз анатомия боюнча мындай сүрөт өнөрүндө симметриялуу тартылат да. Эгер чындап караса анатомиядан эң асимметриялуу жайыбыз бул биздин жүзүбүз болот да. Биринчи көзүбүзгө экинчи көзүбүз окшойт. Биринчи кашыбызга экинчи кашыбыз, жүзүбүздүн бир жагы кышык болсо бир жагы түс болот. Ошондой учурда ушундай бир портреттер жолугуп калат мага, адамдар да портреттер. Анан ошолорду скульптурага айландырганга аракет кылам. Ошентип эле мен энергияны, ошондой сиз айткан илхамды ошол айлана чөйрөдөн окуган китептеримен, уккан нерселеримден алам. Анан мындай токтоп олтуруп калбайм да. Мен колума ылайды алганда эле өзүнчө эле иштеп кете берет да. Мен мындай илхам деп күтүп отурбайм да. Кирем мастерскойго, ылайды алам, өзүнчө иш кете берет, колум иштеп кете берет. Анан өзүнчө мындай чыйралышып иштеп кете берем да, күтүп отурбайм. Рахмат. Кийинки суроо. Саламатсыздарбы, менин атым Гулиза. Сиздерди угуп отуруп менде мындай суроо пайда болду да. Негизи эле айымдардын түйшүгү, жоопкерчилиги көп экени баарыбызга белгилүү. Жөнөкөй эле кесиптин ээлери болгон айымдар үчүн карьера жасоо эркектерге караганда эки эсе оор да. Анан сиздер эки эсе татаал жоопкерчиликтүү жумуштарды тандап алыпсыздар. Менин суроом ушундай, мисалы Элиза эже дагы жолго чыгып кетем дейт, сиз жолго чыгып кеткенде үй бүлөңүзгө ким кам көрөт деги эле ушул үй бүлө менен жумушуңуздардын ортосундагы балансты сактоо, ошол үй бүлө менен кошо жумушуңуздарды ала кетүү канчалык деңгээлде оор? Абдан жакшы суроо жана маанилүү суроо. Элиза айым, баштаңыз. Мен эки балам бар,
Чындыгында үй бүлө менен жумуш аябай оорураак болуп калат. Себеби балдарды мектеп алып барыш керек, кайрап келиш керек. Азыр мага апам жардам берет. Башынан баштап апам жардам берип, ошо бул жумушту баштаганда да апам аябай сарсынып, кантесиң, машинаң бузулуп калса эмне кыласың деген сөздөр болгон. Бирок чындыгында кээ бирде рейсте жүргөндө машина бузулуп калганда апам айтпайм да, сарсынып болсун деп. Рейстен кармалып калдык, тиги жүккө жетишпей калдык деп айтып, бирок ушунчалык мен техникага берилиптирмин. Кээ бир жерлерди мен оңдогонго аракет кылам. Ошо токтоп калган техника, мисалы үчүн кичинекей жери бузулуп калса, мен ошондон чындыгында суукта да калганбыз, жазда да калдык, жайында да калдык. Ушундай күндөр көп болгон да, түнү менен да калганбыз, күндүзү да калганбыз. Ошолорго эми техниканы айта албайт экенбиз, чындыгындачы айта албагандын себеби негизи папам Раматылык айтып калчу, сен техникага рульга отурганда өзүңдүн колу бутуңдай чувствовать этип, сезип, ошо мисалы үчүн сенин ашказаның ооруса, ошону сезип тургандай болуп, ошо эгерде ошол сезимиң пайда болсо, анда рульга отур дечү да. Чындыгында мен рульга отурганда ошо техниканын мындай кылдырап же бирүнү жакпай калса, эметип калса, мен барып көрсөтүп, эмкисинде ошол нерсени жаттап алам. Бузулуп калганда ошол нерсени кандай кылып берсе, ошого аракет кылып, окшоштуруп, кичине жазап, жетүү жериме жеткенге мен аракет кылам да. Машинаны оңдойт экенсиз. Бузулган жерин жасайт экенсиз. А үйдө тамак жасайсызбы? Үйдө тамак жасайм, ооба. Бирок мен жумушум баягы 7 күн, 24-кө 7 күн болгондуктан эми кээде өзүм эс алайын деп тиги эме өзүмдүн жумуштарыман суранам. Анан үйдөн балдарым аябай суранышат, тамак жасап бериңизчи деп ошондо тамак жасайм. Балансты кармайсыз да, жумушту жана үйдү? Ооба, балансты кармайм. Аракет кыласыз? Аракет кылам. Оор экен, бирок аракет кылам. Тамила айым, жана сиз бороон чапканга карабай сиз композиция жасап аткан учурда үй оокаттары эмне болот? Биринчи уулумда эжекем жардам берчү, дайым ошол карап, мен ошол эмизип эле койчум да. Азыр эми апам келип калды. Апам экөөнү тең карап отурат. Кээде чуркап барып, мен эмнеси ыңгайлуу, мен жашаган эле жерде өнөр канам да. Анан чуркап кирем дагы, кээде тамакты бат баштап. Бирок мындай даамдуу болот тамактарым, чынында өзүм таң калам. Бат-бат жасап коем, анан баарына жагат. Жолдошум деле урушпайт. Анан кээде жолдошум эрте келип калса жумушунан, ал жасап калат тамакты. Кээде апа экем жасап калат, сен кыйналып атасың, ишиң улантып тура бер деп. Ошентип эрте менен туруп эле мен чай даярдайм. Анан чай ичип бүткөндөн кийин бүт жакты жыйып, ашкананы жыйып, кирлер болсо аларды жанага салып, бүт жакты шыпырып тазалап, анан жумушума кирип кетем. Жетишесиз демек, э? Баарына жетишкенге аракет кылам. Анан убактымды аябай мен сыйлайм, башкалардын убактын да аябай сыйлайм. Эгер бирөө чакырган болсо, кечикпей барганга аракет кылам. Анан бирөөлөр менин убактымды көп албашын суранам. Чынында канча убакыт керек, ошону пландап барам башка иштерме жетиш үчүн. Ар бир мүнөтүмдү сыйлайм, кадырлайм, ошол баардыгына жетишкенге аракет кылам. Азаматсыз. Бегимжан айым, үйдө кандай кожойке? Ушундай жаңылык киргизип, сонун сүрөт жаратып жаткан айымдын ашканадагы образы кандай? Эми мага ошо үй бүлө менен жумуштун ортосундагы балансты сакташ аябай оор болду, чынын айтсам. Азыр деле сактай албайм, чын эле айтайын. Себеп дегенде мен жолдо аябай көп жүрөм. 2-3 жакта, 3 областты кыдырып жүрөм да, ошол себептен мен үчүн аябай оор. Ошон үчүн мага да апам, ата энем жардам берет.
Анан кийин мындай жумушту аркалап жатканда эң негизгиси ошо үйдөгү поддержка да. Үйдөн поддержка кылып туруш керек. Алар болбосо колуңан чын эле эч нерсе келбейт. Анткени баланы караш керек, үйдү караш керек, ошондой болот. Менде деле тамак ашты жасап үйлөрдү жыйнаганда баягы азыр мурунда жайраак жасасаң, азыр 2 эсе, 3 эсе скорость менен жасайсың да. Чуркап жүрүп жасап, бир 15 мүнөттүн ичинде бүтүрүп алып, анан чуркап кеткенге туура келген күндөр көп болот. Ошол себептен баарына тең универсал болгонго туура келет. Түндө болсо, уйку болсо калат. Чынын айтканда 24-кө 7 иштейсиң. Түнү менен жол жүрүп, күндүз жумуштарың барын жазап, кайра ушундай бир ушундай ритм негизгиси. Ритм күчтүү экен, э? Суроо барбы? Менин атым Айгерим. Ошол сиздердин берген жоопторуңуздарга угуп отурсам, ата-энем жардам берет, апам жардам берет деп атасыздар да. Анан чынында биздин өлкөдө ушул мындай айым болуш кыйын. Тем более мындай бизнесмен айым болушчу. Анан ошондо балдарыңыздардын атасы же жолдошуңуздар мындай айтканда сиздерге кандай жардам берет ошолор мындай? Барбы колдоо башында болгонбу? Азыр колдошобу сиздерди? Тамила айымдын жолдошу ашканадан жардам берет деп айтты. Анан сырткары балдарга карайт болуш керек. Жумуштан эртерээк келип калса карап турат балдарды, көтөрүп, анан көтөрүп алып тамакты да жасай берет. Анан мындай сый менен мамиле экөөбүздүн ортосунда эч качан мындай урушуп кетпейбиз, бир нерсе талашып же сен жаса мен жаса болбойт, эч сыйыбыз менен бири бирибизди сыйлаганга аракет кылабыз. Анан ошол кээде өнөр канама келип балам кармап олтурат. Чогу балдарым чогу көз алдымда. Мен жумушумду жасай берем, ал балам карап отуруп турат, же апам келип балам карап отуруп турат өнөр канамда. Ошентип чынында жакындардын жардамы менен ошондой даражага жетип атабыз да. Эгер алар болбосо биз же мен лайым жасай алмак эмесмин, же балам кара алмак эмесмин да. Ошол жакындарыбызга мындай чоң рахмат, ыраазычылык билдирип кетейин. Сизге мотивация берүүчү, күч берүүчү, дем берүүчү деле ошолордон негизичи чынында. Мындай иш аткаруу бул абдан кыйын нерсе чындыгындачы. Кол чаап коюбуз дайындарга. Элизайымга суроо бар. Негизи мына ушул жумуштан сырткары эмнеге кызыгасыз? Кантип эс аласыз? Ар дайым эле 24/7 иштейбиз деп Бегимжан айым экөөңүздөр айтып атасыздар да, бирок адам баласы канчалык энергиясын кетирген сайын ошончолук анда жаратмандык, анда иштеп чыгуу бир иш чараларды азая баштайт да. Эс алганда кантип эс аласыздар? Эмне кылып эс аласыздар? Кантип эс алган жагат айымдарга негизи? Ар кимдин ою, эс алуу жүрүм туруму ар башка да. Элиза айым, сизден баштайчы, кантип эс аласыз? Мен айткандай эле жолго чыкканда ошо көл тарапты, көлдү караган аябай жагат. Айдап баратканда көл тарапты карап, актадагы асман өзгөрүп турат да, башка көлдүн өңү да өзгөрүп турат. Ар бир айылга барганда көлдүн өңү да өзгөрөт, башкача да толкун болот. Кээде эс алам дегенде ошо 5 мүнөт болсо дагы токтоп көлдүн жээгине басып баргандай аябай жакшы көрөм. Көл сырды катат дегендей. Сырды катат дегендей ооба. Толкундун үнү абдан могу баягы ойлор көп болот да адам баласындачы. Ар кандай эми азыр кыйынчылыктар көп чынында. Ошо кыйынчылыктарды баягы бир 5 мүнөткө унутуш үчүн ошо көлдүн жээгине барып баягы сыр айткандай эле мындай толкуп турат да, ал да мындай оюңдагыдай көлдүн жээгине отурганда оюмдагыдай мага толкуп келип кайра жок болуп кетип кайра толкуп келаткандай сезилет да, мени кубалагансыпчы. Ошол нерсе абдан жагат. Шаарда болсо кээде чындыгында морально аябай чарчайт адам баласы. Жол жүргөндө уктабагандыктан дагы жол жүрүш абдан кыйын. Баягы жанымдагылар, жанымда жүргөндөр Элизе же кантип айдап баратасыз, биз өлө чарчап калдык десе, баягы чынында эки балам мотивация берет биринчиден. Экинчиден шаарга келгенде балдар менен эс алганды жакшы көрөм. Тоого чыгып кетем кээде, 1-2 саат болсо дагы, кээде бир күнгө чыгып кетем. Ошо балдарымдын мектепте болгон окуясын айтып бергени мага өлө кызыктуу, ошону менен эс алам. Тамила айым кантип эс алат? Мен дагы ошол балдарымды эркелеткенде аябай ошолор менен ойногондо кадимкидей ошол
физикалык жактан чарчаганым эсимен чыгып кетет да. Анан өтө күндө иштей берсем чынында сиз айткандай төмөндөп калат. Төмөндөп баратканын байкайм да. Анан жумушумду таштайм дагы балдарымды салып алып чыгып кетем шаарды кыдырып же тоо тарапка барам. Же бир жакындарым менен, достор менен жолугуп калам. Ошентип алар менен сүйлөшүп, анан кадимкидей ушул эртең менен кечке чейин мастерскойго кирбей жүрсөм, кайра сагынып баштайм да жумушумду. Анан кайра эле кирип, дем күчкө толуп, кадимкидей ишиңиз улан. Ишим уланып кете берет. Дегим жанайым, кантесе алат? Мен болсо жанагы экил жабдыктарын иштегенден эс алам. Ошолордун аялай прям катуу өттүү үнүнөн эс алам да. Ушундай бир немем бар. Аялай катуу иштеп, ушундай баардыгы тең иштер ошол жүрүшүп турган кезде мен үчүн чоң эс алуу ошол да. Бизде дагы баягы иштерди жазаш аябай оор да. Анан кийин мен да убагында аябай көп оор көтөрүп ушундай бир кыйынчылык тартан өтүп анан мындай жумуш болбойт экен баягы кичине автоматташтырыш керек экен деп ошон үчүн автоматташтырып анан ошол алып келген жабдыктардын үнүнөн эс алам эң негизгиси. Анан баягы анан жол жүргөндөн көбүнчө ошондо баягы кичине эс ала түшөм да. Анткени 5 саат 6 саат жол жүрүшкө туура келет. Нарындан Каракоолго, Каракоолдон Бишкекке кайра ушунтуп жүрүш керек болот. Ошондон анан мен деле апа катары ошо балам менен жүргөндөн эс алам. Эң негизгиси ошол эле. Анан үй жумуштарын жасагандан эс алам. Урматтуу жүргүзүүчү, сиздер Улуттуу биринчи каналда Жаштар деген программасын көрүп жатасыздар. Жаздын келиши менен биз жаратман айымдарды студияга чакырып, алардын ийгиликтери, сырлары менен бөлүшүп жаткан учурубуз. Каналды которбой биз менен бирге болуңуздар. Алдыда дагы кызыктуу нерселер бар. Бегимжан айымга кайра мен суроо менен кайрылгым келип атат да. Негизи ишкердикти жасоо баштоонун өзү негизи абдан кыйын нерсе. Бир гана бул айымдар үчүн эмес, эркектер үчүн деле. Анткени бизде ишкердиктин өнүгүү этабы эми эле башталып атат. Буга чейин ар кандай бюрократиялар, ар кандай бут тосуулар, баягы таза эмес конкуренттер деп коет бизде атаандаштыктар көп болуп көптөгөн ишкерлер өздөрүнүн иштерин тыштаган да негизинде алганчы. Бизде мынакей 2-3 жылдан бери ишкерлер ачыкка чыгып өздөрүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзүп эл аралык уюмдар менен иштешип мамлекет менен иштешип дегендейчи. Анан мына ушундай тапта кыргыздын көөнү салтына ылайык болгон кийизди алып чыгып сатуу кайра жер себирткичтештип чыгуу бул чоң эрдик деп мен айта алам да сиздей болгон айым үчүнчү. Анан алдыда сизде эмне пландар бар? Алдыда эми азыркы убакта пландар Германиядан ушул жана чоң жабдыкты алып келип алуу атат. Эң негизги план ошол болуп атат. Андан ары ошол жүндү кайра иштетүү тарабында объемду көбөйтүш керек болуп атат. Мисалы үчүн кичирээк объемду дагы экспортко чыга албайсың, кичирээк объемду дагы мындай камтый албайсың да, рынок чоң болгондуктан. Ошол себептен ошо объемго чыгуу эң негизги пландар. Анан эми эң чоң планыбыз баягы бир 5-6 жылга алдыга кете турган болсок, анда Кыргызстан боюнча баардык областтарды камтып алып атат да. Азыркы убакта 2 областты камтыдык. Эми дагы калган областтарды камтып ошо ар бир областта жүн боюнча маселелер аябай чоң экен, проблема чоң экен, ошону чечкенге аракет кылып атат. Негизи мына ушул жер семирткичтер боюнча биздин дыйкандар эми албетте коңшулаш Өзбекстандан чыккан, Казакстандан, Россиядан же Кытайдан келген жер семирткичтерди колдонот. Бул мындай жатканда химиялык жер семирткичтер деп айтсам болот да. Алар арзан келет. Сиздики экологиялык жактан таза, анан сырьё өзүбүздүкү болуп атат. Аны сатып элге таратыш үчүн сизге кардарлар керек да. Азыркы күндө сиздин ишмердүүлүгүңүздү жүргүзгөнгө кардарлар жетиштүү деңгээлдеби Кыргызстанда? Эми бул жаңы продукт болгондуктан мен азыр мындай анализдеп көргөндө кардарлар жетиштүү эле болот.
Анан эми бирок ал жаңы продукт өзүн рынокто кантип алып жүрөт, азыр пока белгисиз болуп атат. Бирок ошондо дагы бир ишеним бар. Анткени азыркы убакта ассоциация теплиц менен иштеп жатабыз, Тилек Токтогазиевтер менен. Ошол себептен азыр кардарлар акырындан чыгып жатат биздин Кыргызстанда дагы. Анан эң негизгиси болсо Германиядан ошо жанагы жабдыктарды ала турган компаниялар менен сүйлөшкөндө дагы биз алабыз дешкен да, ушу сотрудничеттебиз ошол өнөктөш бололу деген маселелер болгон. Анан ошолорду дагы азыркы убакта сүйлөшүү жүзүндө болуп атат да. Негизи өндүрүштүн көлөмүн көбөйтүү алды дагы 5-6 жылдык планыбызды айтпайсызбы? Өндүрүштүн көлөмүн көбөйттүк, бирок ал өндүрүштү сатуу жолу өзүнчө бир чоң көйгөй да. Анан көлөмдү көбөйтүп алып сиз жараткан сырьёлор өтпөй туруп калбайбы жүрсүңүздөр? Ал жагында ойлондуңузбу? Сөзсүздөр да. Ал нерсе эң биринчи очередте көлөмдү көбөйтүүнүн алдында ошол кардарлар менен биринчи сүйлөшүп алып, кардарларга канча көлөмдө керек болсо, ошончо көлөмдү чыгарабыз да негизгиси. Анан азыр сүйлөшүүлөрдүн ичинде ошо көп неме болуп атат. Кардарлар негизи бар эле болуп атат да. Негизи буйрутманын негизинде турбайбы анда? Эми буйрутманын негизинде болот. Эми алар менен азыр баягы мен айткандай эле сүйлөшүүлөр көп жүрүп атат. Эми аны биз дагы алып туруп эле дароо эле киргизип же дароо эле экспорттой албайбыз. Анын ичинде да көп документтер бар, өзүңүз айткандай бюрократия бизде ар бир мамлекетте бар. Анан ошол себептен ошол моменттердин баарын тең ишке киргизип, ишке ашырып алып, анан кийин анан болот да. Эми ал да бир аябай узак процесс, ошентсе дагы азыр иштер жүрүп атат. Тамила айым, эл аралык деңгээлде сиздин жараткан композицияларыңыз, сиздердин жараткан скульптуралык эмгектериңиз бааланып, керек болсо эл аралык сыйлыктарыңыз бар колуңуздачы. Анан сырткары Кыргызстандын жаштар сыйлыгынын ээсисиз. Анан сырткары эл аралык деңгээлде Батыштын сыйлыктары менен, алардын ыраазычылык каттары менен көптөгөн сыйлыктарыңыз бар экен. Ушул ар бир жараткан эмгегиңиз бул башка мамлекеттерге буйрутма менен жасалат экен да. А Кыргызстандын ичинде кайсы бир жерде сиз жараткан эмгек барбы эл көрө турган? Кыргызстанда дагы көп, ошол көлдө бар, көлдүн пансионаттарында бар. Кыргыз темасы ал жерде дагы, анан жаныбарларыбызды буйрутма кылышкан. Жалалабадта бар. Өткөн жылы Каракулжа районунда дагы бир портреттик жанрда чыгармам. Ошол жакта Аксы районунда, Бишкекте көп, Бишкекте көп опера жана балет театрында ичкери имараттын ичинде көп. Кыргыз драм театрына коюлду. Дагы Ачекей айылында дагы байыркы кыргыз тамгаларына арналган чыгармам бар. Ал дагы ошол таш анан бронза материалынан коюлду. Анан көбүнчө портрет жанрлары буйрутмага келет. Алар көбүнчө кээде күмбөздөрүнө дагы заказ кылышат. Андай чыгармаларым аларча көрүстөндө бар, бирок алар дагы мындай кандай десем чыгарма болуп эсептелет. Себеби эл көрбөсө дагы мен аларды буйрутма алыштан алдын алар жөнүндө изилдеп окуп чыгып, анан ошол кишинин образын тапканга аракет кылам. Андан кийин эскиздер жасалат. Андан кийин гана чоң көлөмгө мындай көчүрүлөт да. Ошентип Кыргызстанда дагы жылдан жылга көп эле болуп баратат жумуштарым. Жекече буйрутмалар, үйүнүн ичине атайын бир сурангандар болот. Кичинекей көлөмдө. Демек абдан көп экен. Чоң рахмат сизге Тамила айым. Мен баарыңыздарга эле ыраазычылык билдирем. Биздин убакыт аябагандай аз калды эфирдин. Албетте биздин менен келип маектешип өзүңүздөрдүн жаратмандыгыңыздарды көрсөтүп бергениңиз үчүн сиздерге ыраазычылык билдирем жана эркин микрофон берейин. Алдыда жаз көрүп турасыздар, жадырап жайнап. Жаз деген бул майрамдардын айы, майрамдардын мезгили. Каалоо тилек ар бириңиздерден ой пикир, сунуш,
Эркин микрофон. Спасибо. Эми айымдардын келе жаткан майрамы менен куттуктайм. Жаз майрамы жаз келгенде баягы жерде жаңырат дейт эмеспи. Анан ар бир айым дагы өзүнчө ичинен жаңырса керек. Ошол себептен ар бир айымга чоң жаңырууну, чоң жетишкендиктерди, чоң ийгиликтерди жана ошондой эле бакыт каалайт элем. Эч качан эч нерседен коркпой, жалаң гана алдыга умтулууну, жалаң гана алдыга чоң максаттарды коюп алып, максатты койгондо дагы баягы биз андай болбойт дебей, ошондой бир чоң-чоң максаттарды коюп алып, ошого умтулууну каалайт элем. Тамилайым. Азыр мына залда отурат студенттер экен, жаштар. Ошол биз дагы студент болгонбуз, анан сиздерге өзгөчө бир рахмат айтым келет да. Сиздер мектепти бүтүп эле мигрант болуп кетпедиңиздер, студент болуп окуп атасыздар. Ошол кесибиңиздерди аркалаңыздар. Ошол бир чоң бул айым айткандай чоң бир максат коюп, ушул Кыргызстанда эле иштеңиздер, өзүңүз деле өнүктүрүңүздөр. Мен мисалы үчүн аябай акыркы учурдагы жаштарыбыздын аракеттерине мындай кубанып келем да. Мындай өздөрүнчө фирма ачыптыр, бул жакта фирма ачыптыр. Ушинтип эле өзүңүз деле иштеп, өзүңүз деле өзүңүзгө эле кызмат кылыңыздар. Мисалы үчүн мен чет элде окуп калганым үчүнбү Кыргызстанга келгим келе берчү да. Ал жакта деле калып иштесем болот эле, бирок Кыргызстанга мейли мен нанымды тапсам болду, ушул жерде жазсам болду деп келгем да. Кудайга шүгүр, өзүмдүн аракетим менен, талантым менен Кыргызстанда жашап аткам, өзүмдүн мамлекетимде жашап атам, кызмат кылып атам. Мен ошон үчүн сыймыктанам. Ошол жаштарыбыз дагы ушул жерде эле өнүгүп өсүп, өзүбүзгө салым кошуп, ар бириңиздер мындай бир иштин башын кармап, ушундай өзүбүзгө кызмат кылган жаштардан болушуңуздарды тилеймин. Жана ийгиликтерди каалап кетем сиздерге дагы. Элиза айым. Келе жаткан айымдардын майрамы менен жаштарга рахмат чындыгында. Негизи жаштар биздин келечек деп коет. Ошо жашоодон эң биринчи ошо менин девизим сынбаш керек. Сынбай канчалык коркунучтуу болсо, ошо коркунучка барып, ошого умтулуп, ошол каалаган нерсеме жетем деген үмүт менен жашашсын деп айтар элем. Албетте ошондой эле адам баласына бизге ден соолук керек экен. Баарыңыздарга ден соолук. Сизге да чоң рахмат ушул эфирге чакырганыңыздарга. Биздин апаларыбыз жашасын, аталарыбыз жашасын жана ата бабабызды аябай колдойм. Себеби Кыргызстан ушунчалык абдан жаратылышы дагы, абасы, жаратылыштын көркү ушунчалык бир сөз мындай жеткис, ушунчалык кооз жана биз бейиште жашай турганыбызды мен ошо жолдо жүрүп түшүндүм да. Анткени ар бир облустун өзүнүн сулуулугу, өзүнүн өзгөчөлүктөрү бар. Биздин Кыргызстаныбыз келечекте өссүн, өнүксүн жана бизди өстүргөн, өнүктүргөн ошо жаштар акылдуу, эсти, жакшы жаштардан болуп ошо Кыргызстаныбызды баркын билели дегенин да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, көз ачып жумганча 60 мүнөт дагы өтүп кетиптир. Албетте бүгүн биздин ийгилиги менен бөлүшкөн айымдарыбызга ыраазычылык билдирем. Булардын дагы иштерине ийгиликтерди каалап кетем. Урматтуу кыргызстандык айымдар, сиздердин баарыңыздарды жаз майрамыңыздар менен куттуктайм. Ар бириңиздерге ден соолук, үй бүлөлүк бакыт. Деги эле аял затка таандык баардык бактылуу көз ирмемдерди сиздерге каалап, бүгүнкү программаны жыйынтыктайм. Кийинки дүйшөмбүдө мына ушул аренадан жолукканча аман туруңуздар.